Бишкек кабардын көрүүчүлөрү, урматтуу телекөрүүчүлөр, алыскы жактан көрүп турган биздин YouTube көрүүчүлөрүбүз. Эми биз карыдан япошкаларды көрсөтүүнүн экинчи бөлүгүн баштайбыз. Бүгүн 28-июнь 2020 жыл, авторунук Бишкек, Рио мунай базарындабыз. Мына биринчи турган Toyota Windom автоунаасы, жыл 2004, объем 3, баасы $6000, номери. Виндомдун болушу канча болот экен? Виндомдун болушу 5700 берем. Реальный клиент. Реальный клиенттер болсо 5700 болот. Болот. Болушу 5700 болот. Honda Accord Universal, жылы 2003, объем 2-4, баасы $5200. Universal Accord'ды издегендер болсо, номери 770-19-04-05 деген номерде турат. Toyota Avensis Pro-V-Rul, жылы 2001, объем 1.8 VVT-i мотор, баасы $3400. Nissan X-Trail, жылы 2003, эки объем автомат, $5200, номери 770-19-04-05. Toyota Wish, жылы 2003, объем 1.8, 289 пробег, баасы $5800, номери 709-92-92-92 деген номерде турат. Toyota Isis, жылы 2005, объем 2 автомат, $5200. Honda Step Patspada, жылы 2003, 2 объем, номери 0785-40. Үч деген номерде турат. Баасы кандай экен? 6000. 6000. Болушу кандай болот? 5700 болот. Сүйлөшөбүз. Нак болсо канча болот? 5700 болот. Нак болсо 5700 болот. Honda Inspire, жылы 2003, 3 объем автомат, без вложения, $6200, номери 0737-97-77. Toyota Voxy, жылы 2005, 2 объем автомат, номери 0704-49-26-49 деген номерде турат. Болушу канча болот экен? 5.5.
Toyota Ipsum, жылы 2002, объем 2.4 автомат, баасы 5000 доллар, номери 0704-61-13-75. Ipsum'nun болобу канчалык экен? 48. Ipsum'nun болушу 48 деп. Задний камера. Honda Accord жакшы болду экен. Белый жамчук. Юбкалары менен. Жылы 2002. Объем 2.4. Коробкасы автомат. Расход 10-12. Баасы 5300 доллар. Номери 707-12-65-95. Mazda Demio 2004-1.3 3500 доллар, номери 705-23-57-00. Subaru Forester, жылы 2002, 2 объем автомат, 4800 доллар, номери 0220-59-54-00. Honda Fit, жылы 2003, объем 1.3 4300 доллар, номери 777-28-43-84. Fit'тин болору канча болот экен? 4 болот. Болушу 4 дейт. Subaru Legacy, жылы 2003, 2 объем 5 турбина, баасы 4.5, но номери жакшы көрүнбөй калыптыр. Салам алейкум. Мына кагазды эмне кылып койсо болот? 0541-71-61 деген номерде турат. YouTube'dan bir şey kabar. Honda Inspire, жылы 2003, 3 объем автомат. Варентер бар экен, номерде жазмаңсыр. Айтылыш баасы 6300 доллар, номери 707-31-68-35. Российский номерде Toyota Crown автоунасы, жылы 2005, объем 3. Жылы кайсы? Жылы жазылгандай да. Баасы 6.5 ми? Баасы 6.5. Баасы 6.5 дейт. Номери дагы жакшы көрүнбөй калып турду. 707-31-68-35 дейт. Honda Fit, жылы 2002, объем 1.3, 230 пробег, баасы 4.5, номери 0537-82-74. Honda Step 10 RF3, жылы 2001, 320 пробег, баасы 5.9, номери. Стептин болору канча экен? Болушу долларга эсептегенде 5.5 дейт.
деген ойлоптун мен. Сор бул жерде RF3 автоунаасы соода болуп жатат экен. Алар кардалар көрүп жаткан учуру. Жылы 2002, 189 пробег. Коробка автомат, барын сарыны жакшы билесиздер, эки объемда болот. Айтылыш басы 6-3. Канча алат экен болчу? 6000. 6000. Канча алат экен? Номери 704-92-54-55. Дагы бир номери 777-35-23-35 деген номерде турат. Сону бир тартып койгон. Мынасы. Титан казан ыска деген. Subaru Outback, жылы 2004, объем 2.5 автомат. Басы $5500, номери 505, 12.04, 86.